Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам адамзаттын даанышманы, адамзаттын эң билимдүүсү, эң илимдүүсү, эң боорукери, эң тазасы, эң ырайымдуусу, эң акылдуусу, адамзаттын эң акылдуусу пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын ар бир хадисин укканда жүрөгүбүз менен жүздөнүп угуп, жашообузга алып келгенге аракет кылышыбыз керек. Мына мусулмандын кыла турган иши. Эркек болсун, аял болсун, чоң болсун, кичине болсун, айырмасы жок. Пайгамбарыбыз айттыбы деп. Анткени ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн жүрөгүнөн бир нерсени сүйлөбөйт. Алла Куранда айткан: Мухаммад алейхиссалам өзүнүн жүрөгүнөн, напси каалоосунан бир да сөз сүйлөбөйт. Эмнени сүйлөсө, Алланын тарабынан берилген вахий, кудайлык кабарды сүйлөйт. Ошондуктан, туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан хадистерине биздин